Aksı Alabuka Çatkal rayonlarına alıp barçu taş kömür gerben yolu. Bul jol arkalığı jürgünçülördü taşıp iştegen Ermek Bekinbetov toolor kurçağan öröөндү aralay ketken dangır joldo maşınasın zımırat ayda çügündü 10 jıldan beri kütüp kelet. Naçar joldun ayınan jolgo ketken uakıtta aytpaganda dagı unaası tez-tez buzulup benzin dagı köp koromju bolorун айтат. Көпчүлүк айтат жолдун акыбалын көрсө мышык ыйлайт депчи. Бул мышык ыйлабай эле мышыл өлүп калат да бул жолду көргөндөчү. Жүргүнчүлөргө да биз недомдун калабыз жолдо баллондор көп жейт. Бүт машинанын бүт жагына эле зыян да. Амортизатор башка жагына ходовой час бар жагына эле зыян да. Тапканыбыздын тең бөлүгүнөн көпчүлүк жолго эле кетип калат. Баллон алыш керек, ходовой час бүт жагынанчы, амортизатор. Айдоочуларды азапка салган Гербен Алабука жолу 50 жыл мурда салынган бойдон капиталдык ремонттон өтө элек. Жыл сайын жыртык тешигин бүтөп, айрым жерлерине бодурлоо жүргөн менен 1 жылга жетпей эле кайра тамтыгы чыгып калат. Жолчулардын айтымында айрым аралыктарда таптакыр эле асфальт калбай, чуңкурга толгон кадимки таш жолго айланып калган. Начар эми мына көрүп атасыңар го. Яма көп. Асфальт эскилиги жеткен. Мен билгенден азыр 30 жыл болду. 30 жылдан бери эле жолдун абалы ушул. Ушу таш көмүр аксы жолу ушу жолду жакшылап оңдоп берсе жакшы болмок. Жолдор жарабай калган да, тешик көп. Биринен кассаң бирине тутулазын. Дал ушундай жолдорду куруу жана андагы жол жээгинде тийиштүү инфраструктураны түзүү үчүн каражат каралышы зарыл экендиги министрлер кабинетинин деңгээлинде талкууланып, муну менен катар асфальт бетон жолдорду куруунун көлөмүн көбөйтүү жана керектүү материалдарды сатып алуу боюнча бардык тендерлер өз убагында жүргүзүлүшү керектиги белгиленди. 19-18 жылдарга салыштырганда ондо көлөмдөрдү 3 эсеге көбөйткүлө деген тапшырмабыз бар. Ошону толо кандуу аткарганга азыр тийиштүү иштерди жүргүзүп жатабыз. Курулуш техникаларын оңдогонго 94 миллион акча каражаты керек болгон. Анын азыркы күнгө 38 миллион бөлүп бердик. Кыргызстан боюнча 18 асфальтта бетон заводубуз бар. Анын дээрлик бардыгы азыр иштегенге даяр. Реконструкциялоо иштери убагынан кечиңдеп жаткан Бишкек Карабалта унаа жолун өткөн айда мамлекет башчысы өзү көрүп, тийиштүү адистерге дал ушул жолду быйылкы жылдын аягына чейин бүтүрүп, толук ишке киргизүү тапшырмасын берген. Учурда иш өз нугунда. Ал эми Бишкек Карабалта жолунун оңдолгон жагын жарыктандыруу апрелге чейин аягына чыгат. Бул үчүн учурда 2 бригада иш алып барууда. 6 январдан кийин баштадык топораны. 1 айда 500 опора койдук. Эми да 500 опорабыз калды. Транспорт жана коммуникациялар министрлиги ушул тапта жол куруу тармагында 11 долбоорду ишке ашырууда. Эл аралык өнөктөштөрдөн каражат тартылган долбоордун жалпы наркы 10 миллион сомдон ашат. Курулуш иштери түндүк-түштүк альтернативдик жолунда Бишкек, Ош жана Ош Баткен Исфана жолунда, ошондой эле Түпкейген жана Талас Тарас жолунда жүрүүдө. Айжан Омолдошова, Бекжан Токтосунов, Ала Тоо 24.